Биз азыркы учурда квартирада турабыз. Алты жанмын балдарым менен. Квартирада отурабыз, квартирада жашоодо. Көмүр алабыз. Квартирада жашоодо азыр көмүр аласыңбы, балдарды окутасыңбы? Ушундай маселеде жүрөбүз. Бирөөдүн үйүнөн көрө өзүң үйүңдү бүткөнүң жакшы да. Бул бир эле мен эмес, бүт эл каалап турат эртерээк бүтүшүнү. Үйүбүздүн башталганы 15-октябрдан башталган. Башталганда эле өздөрү убада берген, 30-декабрга, жаңы жылга бүтүрүп беребиз деген да. А бүгүн 25-декабрь болду, үйдүн үстү жабыла элек дагы эле. Сапат жагынан өтө эле начар. Сапаты азыр айта турган болсок, могу стяжкасынан, астынан утепление ташташ керек экен, ошону таштабай, стяжкасын куюп салган. Могу үстүңкү сейсмопоясторуну стандарт эмес, 20 сантиметр куюш керек, булар 10 сантиметр куюп койгон. Жалпы жумуштун жүрүшү, Садыр Нуркожоевич өзү жаңы жылга чейин жумушту бүтүргүлө деген тапшырмасы бар болгон. Бирок ошол эле учурда кыш мезгили келип калган шартка байланыштуу азыркы мезгилде үйлөр толук бүтүп үлгүргөн жокпуз. Материал кечигип атат дейт. Кечээ подрядчик өзү келип айтып кетти, бизге акча которула элек дейт. Усталар эми 10 күн, 10 күн, 15 күн күтүп атып, мына жакта жатып күтүп аткандар. Азыр эми булар дагы биякта жатып күтпөй эле үйгө эле кетип калды окшойт. Баягы усталар азыр жок да, эч нерсе жок да. Мына иш токтоп турганын көрүп атасыздар өзүңүздөр. Сыртка эле койгула. Жумасыга эки үч келем. Ака, жардам бериң, кумубуз жок, немебиз кабады деп мени чакыраттар өздөрү. Келем. Колдон келишинче аракет кылып, таап бериштин аракетин кылам. Мына плитаны бир 10 күн күттүкпү, ошондой материалдан да бизге кылган жумушубузга төлөп берет. Биз барып требовать этебиз, ана келет, мына келет, жок, ошо боюнча эле жүрөбүз. Мисалга, могу плита келет дегенге бир жума болду, дагы эле жок плитабыз. Отурабыз ошол бойдон эле. Материал полный келсе, бир 20-25 күндө бүтөт да, тез бүткөндөр. А так анан эрте бүтөт деп айта албайсың. Ал жумуш көп ал бул үйлөрдө. 11инде келгем, али пока айлык жөнүндө боло элек. Акчачы беребиз, беребиз дейт. 25ине деген, 25те эле келди, дайын жок. Барып сурайбыз, эртең дейт, барып сурайбыз, эртең дейт. Календарный график деген бар, бул убакытта бүтүшүң керек. Калган уста менен кандай сүйлөштүң, материалды кантип алып келип атасың, ал алардын проблемасы да. Устаны неге пулун бербей атасың дегенге биздин немебиз жок ал. Стройкомпанияларга мамлекет тараптан толугу менен акча бөлүнүп берген. Бүгүнкү күндө стройматериалдар боюнча эч кандай көңүлдүү маселе болбош керек. Жумуш аябай кызуу жүрүп жатат. Биз азыр тез түшүп бүтүрүп алып, сапатсыз бүтүрүп алып элдерди киргизгенибиз бүгүнкү күндө туура эмес. Бүткөн үйлөргө кирише берет, бирок биз сапатына дагы көңүл буруп жатабыз. Буюрса, толук кандуу биз март айына чейин бүтүрөбүз. Үй бүлөдө биз беш адамбыз. Туугандарыкында жашап атабыз баардыгыбыз эле. Биз уже 2 айдан ашып кетти, бирөөнүн үйүндө ушинтип үйүбүз бүтсө экен деген үмүттө отурабыз дагы эле.